Амансызбы? Бүгүн сиздерге сонун эки бөлмөлүү батирди сунуштайм. Жашай бере тургандай ремонт кылып турагамчы. Баарыңыздар бир жакшы тилек кылыңыздар. Мага буйрусун деп тилек кылыңыздар. Мынаны караң. Киргенде эле сырткы иш темир эшик, броня эшик, күзгүнү койгон, жайкы кыш кийимдерди бул жака саласыз. Дизайнга баа бериңиздер, чырактарга баа бериңиздер, бүт баардыгы жакшы. Бул жака дагы кийим кече салынат. Эми конок бөлмөдөн баштайлы. Бул жагы конок бөлмө. Мына. Балли деш керек. Паркеттердин да сонун кымбаты. Негизи каражат аябай сонун киргизиптир бул жергечи. Сквозной болуп калат, эки бөлмөдөн турат. Отопление, суу, свет, газ бүт баардыгы центральный. Мына. Ремонт укмуш. Бул жагы Сулайман тоо. Мына Сулайман тоо, Навай парк. Могул жерде көпүрө, Навай көчөсү болуп калат. Мына эски автовокзал. Ремонт сонун. Эми катарынан сиздерге алып көрсөтө берейин. 80 квадрат метр, квадрат метри 1250дөн. Бул жак тааныштырып өттүм. Бул жагында болсо спальный бөлмө болуп калат экен. Спальный бөлмөнү караңыздар, мына жасалган. Балли. Колу гүл агам экен. Мына ремонт ушундай жасаш керек. Көпчүлүгү. Чындыгында сонун жасалган. Бүт баардык ордорду менен жасалыптыр. Күзгүлөр коюлган, текчелер коюлган, жеңелери мына жерден бүт жасанат. Бул жерде болсо мынакей отопление коюлган. Бул жерде кийим кечени саласыз. Эшиктердин жакшысы, бүт баардыгы жакшы материалдар. Евро ремонтту эми укмуш кылыптыр. Мына караңыздар. Дизайнга мен баа бердим. Бисмилла деп киргенде эле кир жуучу машина, бет колду жуасыз, күзгү, аристон коюлган, айлана тегереги кафелденген, ысык суу, муздак суу бар, чачыктарды илесиз. 80 квадрат метр, квадрат метри 1250дөн, сүйлөшүү жолу бар. Караң, ажаткандан сонун кылып коюптур. Эшиктери да жакшы. Негизи үч бөлмөгө эсептеп койсо болот. Эки бөлмө. Бул жагы ашкананын орду. Мынаны караң. Дизайнда. Агам, рахмат агамачы. Холодильник бар, духовка бар. Майда чүйданы салганга бүт текчелерди уюштуруптур. Эки көз газ, эки көз электрический, суу бар, свет, газ баардыгы жакшы. Майдын жыты бул жерден чыгып кетет. Бул жака диван, креслону койсо, мына жерде үчүнчү бөлмө. Үчүнчү бөлмө бул жак болуп калат. Бул жак ашкана. Эми мына жерден сиздерге алып көрсөтөйүн. Мына эски Келечек соода борбору. Мына бул эски автовокзал, мечит, филфак, бул жагы областной больница, Фуркатка чыгып кетесиз, Алай, Чоң Алайга, Өзгөн, Кара Кулжа, Жалал Абад, Бишкекке маршрут каттан, такси каттан бүт баардыгынан ыңгайлуу экен. Караң. Алам деген агайындар суроо бөлүшсөңүздөр болот. Дизайны сонун чыккан үй. Амансызбы? Бүгүн сиздерге эки бөлмөлүү батирди сунуштайм. Сафари курган домдун 12 кабатынан. Лифт жакшы, суу, свет, газ баары жакшы. Дарекке токтоло турган болсок, Навай парктын эле бет маңдайы. Кыргыз Телеком, ЭлТР, Ошмуга ыңгайлуу, парк абдан ыңгайлуу. Эски автобекеттин жаны, Келечек соода борбору эле эски. Мынау жол менен чыга турган болсок, областной больница, Фуркат, Өзгөнгө, Алайга, Чоң Алайга, Кара Кулжага, Жалал Абадка абдан ыңгайлуу. Кыскасы, жол ыңгайлуу. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Жайгашкан жери да абдан ыңгайлуу. Лифттер иштеп аткан учуру, бири адам чыгып түшүүчү, бирөө жүк ташуучу, адамдар почти 50-60% жашап аткан учур.